Биз, Өнүгүү тобу, биз каршы добуш бердик мыйзамдарга. Эмне үчүн биз каршы? Таможня союзга биз каршы берген жокпуз, биз мыйзамдарга каршы бердик. Биз карасак, ал жерде бүт баягы жоопкерчиликти өзүнөн бекитип, өкмөт тиги жака берип коюшуптур. А эртең баалар көтөрүлүп кетсе, этке, картошка союзга биздин өкмөт кандай туруштук бере алат? Мына азыр бензиндер көтөрүлүп кетти, курстар көтөрүлүп кетти, азыр картошка тигиндей көтөрүлүп атат. Биздин өкмөт кандай туруштук бере алат? Мына ошол мыйзамдар жок экен. Ошо аны түшүнбөй эл эми азыр депутаттар түшүнүп, биз туура эмес кылыппыз, азыр ушул мыйзамдарды эми эл менен талкуу жүргүзөлү деп, мына азыр эл менен талкуу жүргүзүп атабыз. Азыр ошол жерде бүт баягы жоопкерчиликтен качып жүрүштүр да. Андай болбойт да. Биздин элибиз, биздин жерибиз болгондон кийин биз дагы бир кандай жоопкерчилик алыш керекпиз. Кыска мөөнөттүн ичинде сайды тазалашты, дамбаны улантышты, дамбаны ремонттоону, больницаны ремонт кылышыны, мектептерге паровой отоплениялерди кылып бериш, башка башка мектеп куруш боюнча, жаңы мектеп куруш боюнча ошондой иштерди бул өзүгө алгандан кийин биз ойлоп калдык: Өнүгүү партиясы бул келечекти ойлогон, Кыргызстандын элин ойлогон партия болуп, муну колдош керек. Көп партиялар мына биз колдоп келдик, шайлап ошолорду, бирок шайлангандан кийин алар аты да чыкпай калды.